медицина илими тарабынан өздері қайрадан тасықтап айтып берген нәрселерге мен бүгін тоқталғым келеді. Алла Таала Құран Кәрімде ораза тұтқыла, бұл ораза сілерге жақсылықты ғана алып келеді деген Бақара сүресінде аят бар. Ал эми пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям ораза тұтқыла, ораза сілерді сақ саламат қылады, денсаулығыңарды жақсыртады деп айтқан. Мына ақырқы учурларда аябагандай көп табыптар менен сүйлөссөк, оорулар менен сүйлөссөк, палан жерге бардым, анан кийин ал ушундай экен, ачкачылыкка салды дагы, ачкачылык менен мен дарылады, анан мен жакшы болуп кеттим деп, жакшы болуп кеткендер аябай көбөйө баштады. Биз алыс барбайбыз, Спутник теле Карамет эже деген бар. Укканыңар дагы болсо керек. Буга барсаңар дагы ачкачылыкка салат, анан кийин ачка кылганыңардан кийин сок берет, ошону менен анан баардыгын тазаладым деп, жакшы болгондору жакшы болуп, шифа таап чыгып кетет. Бундайлар аябай көп. Анан 2004-жылы мен Америкага бардым, ректор болуп турган учурумда. Ошол жердеги эң чоң көйгөйлүү маселе номер 1, эң чоң көйгөйлүү маселе бул ожирение, семирип кетүү экен. Андай семиз адамдарды биз азыр Кыргызстандан көрбөйбүз. Алар ушунчалык ашыкча семирген. Мына ошол ашыкча семиргендердин баардыгын кантип айыктырабыз дегенде кайра эле ошол ачкачылыкка келип жатышат. Ачкачылык менен айыктырыш керек деп. Бул ораза тутууда эң биринчи ушул медицина илимдери оразанын пайдасын эмне деп далилдешкен, эң биринчи далилдегени бул ораза туткан адамдын денесиндеги клеткалар ораза тутуп жаткан кезде адам баласынын иммунитетин жогорулатууга 10 эсе күчтүү иштеп калат. Адам баласынын иммунитетин көтөрүүчү клеткалар Рамазан айында ораза туткан адамдардыкы 10 эсе көбөйөт. Мына биринчи медицина илиминин тастаганы. Иммунитетти билесиздер. Иммунитетсиз адам баласына жашоо жок. Эгерде кимдин иммунитети күчтүү боло турган болсо, түркүн ооруларды, түркүн жанагындай микробдорду, вирусторду биз дары ичпесек деле, укол албасак деле, биз өзүбүздүн иммунитет, өзүбүздүн ошол ички органдарыбыз алар менен күрөшүп, аларды жеңип чыгат. Эгерде иммунитет начарлай турган болсо, биздин бир оору менен ооруй турган болсок, иммунитет алысыздан кеткенден кийин бизде 3-4 оору пайда болот. Мына экинчи алардын медицина илими тастыктаган нерсе бул мына ошол семирип кетүү. Бул семирип кетүүнүн биринчи себеби эмне? Семирип кетүүнүн эң биринчи себеби туура эмес тамактануу. Айрыкча мынакей азыркы учурларда жанагы тестатым деген тамактар чыкты. Биз ошол Америкада жүргөндө көргөнбүз. Адам баласы ассаламу алейкум деп учурашканга дагы убактысы жок экен. Бири-бирине хай деп колун көтөрөт, бунусу бул жакты көздөп чуркайт, анысы ал жакка чуркайт. Карасаң биринин колунда бир момда эмеде сок же, кофе же чай, биринин колунда гамбургер, бунусу уруп гамбургерди жеп бияка чуркап кетти, тигинси чайды ичип тиги жакка чуркап кетип атат. Мына булардын бүт бардыгы исламга туура эмес келген нерсе. Мына апабыз дагы айтат эле, балам сууну тике туруп ичпе. Не болот апа десек, алар эми илими жок да, анан айтат жаман болот балам деп коет. Мына ошол апамдын жаман болот деген сөзүн мен Бухарада окуп жатканда пайгамбар Мухаммад саллаллаху алейхи ва салламдын хадиси тастыктады. Эгерде кимде ким тике туруп суу иче турган болсо, бул эң биринчи ошол адамды аппендицит оорусуна чалдыктырат. Аппендицит оорусуна чалдыктырышка өбөлгө түзөт. Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям айткан: эгерде силер тамакты тике туруп иче турган болсоңор, оозуңарга колуңарды салып кусуп салгыла. Көрдүңөрбү? Тике туруп ичкен тамакты өзүңөрдү зордоп кайта кусуп салгыла. Себеби тике туруп тамак ичүү бул ислам шарияты боюнча амалдарына макрух болот.
Мына Рамазан айында ошо жанагы семирип кетүү, айыгуудан дагы күчтүү таасир бергендери эмне болот? Бул адам баласы мына умственный, акыл жактан дагы эс алуу же болбосо акылды күчөтүү процесстер жүрөт. Эмне себептен? Жалган сүйлөбөйбүз, жалгандан тыйылабыз, ушак айтпайбыз, гыйбат кылбайбыз, жаман сөз укпайбыз, жаман нерселерди көрбөйбүз, бүткүл организм эс алат. Адам баласы бири-бири менен сүйлөшкөндө жакшы сөздөрдү сүйлөшө баштайт, Кур'ан-ы Карим өтө көп окулат, хадистер көп окулат. Мына бизге окшоп ушундай таалимдер көп болот, зикирлер көп болгондугуна байланыштуу адам духовный дагы энергия алат. Үчүнчү, медицина илими тастыктаганы. Эгерде кимде ким орозо туткан болсо, орозо туткан адамдардын бөйрөгүндөгү чогулуучу таштар жоголот. Ким орозо туткан болсо, бөйрөктө таш болбойт, жоголот. Себеби ачка жүргөн адамдын организминде сода көбөйөт. Анан калий туздары, бул бөйрөктөгү, өттөгү негизги таштар калий туздарынан пайда болот. Мына ошол калий туздары автоматически токтойт. Ал калий туздарынын иштеп чыгышы автоматически токтогондон кийин ал адамдын бөйрөгү дагы, адамдын өтү дагы таш топтобойт. Тескерисинче ошол таштар өзүнөн өзү кайра жок болот. Мына азыркы ушул учурда Бишкекте Абдумуталиев деген кардиолог өтө күчтүү врач бар. Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи ва салламдын Тиббун Набабия деген китеп бар. Бул Тиббун Набабия деген пайгамбарыбыздын дарыгерлиги деген китеп. Мына ошол Тиббун Набабиянын котормосун колуна алып, ал киши азыр медицина менен ошол ислам шарият экөөнү айкалыштырып, адамдарды дарылоого өтө катуу аракет кылып, жаңылыктардын үстүндө иштеп аткан кези. Мына ошол өзү кесиби кардиолог болгондугуна байланыштуу колунда жүрөктүн макетин кармап отуруп, мага түшүндүрүп, айтып, ачыктап берди. Ажеке дейт, адам баласынын кан тамырында жанагындай туздар аркылуу кан уйут. Кан уйгандан кийин кан ушунчалык деңгээлде уйут, ал канды эгерде операцияны, жанагы жүрөктү операция кылып, жүрөктөн ошол уюп калган канды чыгарып туруп жерге коюп, балка менен урсаң ал сынбайт дейт. Мына ушунчалык деңгээлде каттык болот. Аны балка менен уруп сындыра албагандан кийин аны эч бир укол, эч бир дары эритип кете албайт. Мына жүрөктүн кан тамырына мына ушундай болуп, жанагы туздун негизинен кандар ушундай болуп уйут. Анан эмне болот? Жүрөк ооруйт, приступ болот. Анан кийин жанагындай эрте эле, мына кече эле көрүштүм эле, эрте менен өтүп кетиптир деген ошондо. Ушунун дабасы эмне? Кандай кылганда айыктырабыз деген суроого ошол киши дагы бунун дабасы орозо деп атат. Эгерде кимде ким орозо кармаган болсо, орозо кармаган адамдын өзүнүн организми орозонун негизинде ошончолук деңгээлде катып калган ташты эритип атат. Жүрөктөгү ташты эритип атат. Мына бул мен